Бул Каныкей. Ал чет өлкөдө эмгек миграциясында жүрөт. Жакында мекендештери иштеген клининг компаниясына жумушка орношкон. Бирок, тилекке каршы, 4 айдан бери иш берүүчү Каныкейге жана анын мекендештерине убадаланган айлык акысын бербей келет. Алар кимге кайрылууну жана бул маселени кантип чечүүнү билишпейт. А бул Бакыт. Ал алгач ирет чет өлкөдө иштөөгө бел байлоодо, бирок азырынча кайда барууну жана кантип жумушка орношууну чече элек. Интернетте ортомчулар аркылуу чет өлкөдө жумушка орношуу тууралуу сунуштар көп. Бакыт аларга ишенер ишенбесин билбей турат. Сайрагүл эже 2 жылдан ашык убакыттан бери Москвадагы тигүү цехинде иштейт. Жумуш берүүчүнүн өтүнүчү менен көп иштегенге туура келет. Ал эмгек келишиминде көрсөтүлгөн 8 сааттан ашык иштейт, бирок ал үчүн кошумча акы төлөнгөн эмес. Сайрагүл эже көп иштеп, аз акча алгандан чарчады. Каныкей, Бакыт жана Сайрагүл эже социалдык тармактан мигранттардын кесиптик бирлиги жана ал мүчөлөрүнө кандай жардам көрсөтүү тууралуу мигранттардын кесиптик бирлигинин жарыялоосун көрүштү. Мигранттардын кесиптик бирлигине мүчө болуу менен Каныкей юристтердин жана мигранттардын кесиптик бирлигинин кызматкерлеринин жардамы менен өзүнүн жана клининг компаниясынын баардык кызматкерлеринин төлөнбөгөн айлар үчүн айлык маяналарын алууга жетишти. Бакыт болсо мигранттардын кесиптик бирлигинин мектебинде миграцияга чейин толук даярдоо курсун аяктады. Эми ал чет өлкөлөрдө мыйзамдуу түрдө иштейт жана шылуундарга же жумуш берүүчүгө алданбайт, полиция менен да көйгөйлөр жаралбайт. Сайрагүл эже мигранттардын кесиптик бирлигинин юристтери менен биргеликте сотто эмгек келишимин кайра карап чыгууга жетишти. Эми ага иштеген сааты үчүн кошумча акы төлөнөт. Мигранттардын кесиптик бирлигинин максаты — кесиптик бирлигинин мүчөлөрүнүн социалдык жана эмгек укуктарын, кызыкчылыктарын коргоо болуп саналат. Мигранттардын кесиптик бирлиги тууралуу кененирээк маалымат алыңыз.